Азыр мен сиздерге Excense кабинетибизден Bybit кошелекке кандай кылып акча чыгарабыз ошол жөнүндө түшүндүрүп беремин. Так, аны үчүн биринчи Bybit кошелекке киребиз. Ачылганда мондай болуп ачылат. Андый жакта могу актив дегенди басабыз. Баскандан кийин ушундай окно чыгат. Кийин депозит дегенди басабыз. Бул жерде вывести криптовалюту деген кнопканы басабыз. Бул жерден бизге USDT деп керек, ошону басабыз. Бул жерде болсо үчүнчүдө турган TRC20. Ушул кнопканы басабыз. Ушуну басканда бизге мынакей тезердин адресин чыгарып берди. Бул жерде могу 4 буштук кичинекей кнопканы бассак, ушул адрес скопировать болуп, мына скопирование деп чыкты. Эми бул жерден чыгабыз дагы Excense кабинетибизге киребиз. Excense'ге киребиз. Бул жерден Winzraf деген кнопканы басабыз. Biraz күтө турабыз, кийинки окно ачылгыча. Биринчиде турган Tether USDT TRC20. Ушуну басабыз. Биз жана Bybit'ten Tether'дин адресин копировать этип алганбыз. Ушул жерге могу Tron аккаунт деген жерге вставить этебиз. Вставить эттик. Эми биз канча сумма чыгарабыз? Ошо сумманы жазабыз. Мисалы үчүн бул жерде эң азы $10 өйдө чыгарсаңыз болот. $10 дейин. Biraz ылдый түшсөк, мына Continue деген кнопканы басабыз. Да biraz өйдө көтөрөбүз. Мына Confirm деген кнопканы басабыз. Биздин Excense'ге регистрация болгон номерибизге код келет. Ошол кодду ушул жерге койсоңуз, анан кийин Confirm деген кнопканы басасыз. Мынакей код келди. Кодду койдук. Эми могу Confirm деген кнопканы бассак эле болду, акча чыгат. Болду ошол. Анан кийин Bybit'ке келгенден кийин Bybit'те сатканды билесиздер.